Ассаламу алейкум, мен Элдор Далиев, «Санарип инсан» долбоору катышуучусу. Бул долбоорго «Санарип инсан» долбоорунун Инстаграм баракчасындагы маалыматтар жана Жадыра Балабасова эжекебиз бизге сунуш берди: «Элдор, „Санарип инсан“ деген долбоор жарыяланыптыр, сиздердин тармакка жакын, катышып көрүңүздөр», — деп Инстаграм баракчадагы маалыматтарды бизге жөнөткөндөн кийин катышууну баштадык. Биздин долбоор «YouTube плюс Instagram долбоору» деп аталат. Мында негизи YouTube жана Instagram тармагы онлайн, оффлайн тартипте Кыргызстандын жарандарына үйрөтүлөт. Жумушсуз жүргөн жарандар дагы, жеке ишкерлер дагы азыркы учурда YouTube тармагында канал ачып жана Instagram баракчасын өнүктүрүп, өздөрүнүн соодаларын онлайн тартипте жогорулатуусу мүмкүн. Биз ушул боюнча окууларды уюштурабыз. Андан сырткары YouTubeда кошумча кыргыз тилдүү, англис тилдүү каналдар ачып, YouTubeтун өзүнөн каражат табуу жолдорун толук үйрөтүү боюнча долбоор иштеп чыктык. Акселерациялык окутуулар дагы биз үчүн абдан пайдалуу болду. Трекер менен жекеме жеке иштешип, өзүбүздүн кызматтарды элге жайылтуу, коммерциялык предложение даярдоо, онлайн, оффлайн сатууларды жогорулатуу, өзүбүздүн кызматтарды дагы бир жолу анализдөө, стартаптын презентациясын туура жасоо боюнча бир канча маалыматтар эффективдүү тартипте алынды. Онлайн тренингтерге катыштык. Тренингтерде базардын анализи, социалдык тармактар аркылуу сатууларды жогорулатуу, социалдык платформаларды туура колдонуу боюнча дагы эффективдүү билимдер алынды. Биздин YouTube плюс Instagram долбоорубуз Кыргызстаныбыз үчүн жана кыргызстандыктар үчүн өз пайдасын берет деген үмүтүбүз бар. Себеби онлайн, оффлайн тартипте биз кыргызстандыктарга YouTubeда канал ачуу, өнүктүрүү, жеке бизнести YouTube жана Инстаграмда алып баруу, онлайн, оффлайн сатууларды жогорулатуу, YouTube каналды өнүктүрүү жана YouTube аркылуу дүйнө менен иштөө боюнча өзүбүздүн тажрыйбаларды, билимдерди берип барабыз. Ар бир кыргызстандыктын үйүндө бирден ушундай ютубер, Инстаграм алып баруучу инсандар үйдө отуруп дүйнө менен иштөөнү үйрөнүшөт. Кыргызстандын креативдүү экономикасына өзүбүздүн салымыбызды кошобуз деген үмүтүбүз бар. Долбоорубузду ишке ашыруудагы алгачкы кадамдарыбыз эми YouTube жана Инстаграмды оффлайн, онлайн тартипте үйрөтүү боюнча өзүбүздүн жаңы программаны түзүп чыгабыз. Бул жаңы программа боюнча ар бир адамга түшүнүктүү болушу үчүн кайрадан жаңы, түшүнүктүү кыргыз тилинде видео сабактар даярдалып, атайын платформаларга жүктөлөт. Андан кийин окуулар онлайн тартипте, оффлайн тартипте старт берилет. «Санарип инсан» долбоорунун уюштуруучуларына, мугалимдерге, тренер, трекерлерге, жюрилерге, катышуучуларга ыраазычылык билдиребиз. Долбоорду ийгиликтүү ишке ашырууга алгачкы кадамдарды таштайбыз. Баарыңыздарга ийгилик!